Садыр Жапаров дүйнөлүк саясатты кайра дүрбөлөңгө салды. Ошентип, Садыр Жапаровдун көктөн тилеген жерден берип, соц тармак менен коомчулуктун баары атынан айтып, уран чакырууда. Алсак, Интерфакс Украина агенттиги дүйнөдөгү 2020-жылдын жеңүүчү жана иши оң келбеген саясатчылардын рейтинги тууралуу жарыя кылды. Рейтингди эл аралык мамилелер магистри, эл аралык саясаттануучу Антон Равенский түздү. Жылдын татыктуулары категориясындагы сыйлыкка ээ болгондордун катарында Садыр Жапаров дагы бар. Владимир Жириновский: «Кыргызстанда жакында чоң төңкөрүлүш болот». Орусиянын ЛДПР партиясынын депутаты Владимир Жириновский акыркы интервьюларынын биринде Кыргызстандагы абал тууралуу жана бийлик өкүлдөрү тууралуу пикирин айтты. Анын айтымында, биз чоң согушка баратабыз, бирок бул Орусия менен Американын же болбосо Кытай менен АКШнын ортосундагы согуш эмес, ал кичинекей, локалдык, Украина, Балтика, Молдавия, Тоолуу Карабах, Грузияда жарандык согуш, төңкөрүлүш, революция, согуш болот. 1-январдагы Молдавиядагы шайлоодо революция болот. Ал эми Түштүк Кавказ болсо качан эле тынчып калган. Ошондуктан биринчи эле кезекте Орто Азияда жайгашкан Кыргыз Республикасында дагы согуш болушу ыктымал. Буга байланыштуу менин айтарым: ойгонгула. Мына Лукашенко эмне кылыш керек экенин азыр түшүндү. Кыргыздар, жакында Акаевди издеп каласыңар, Бакиевди издеп каласыңар. Атамбаев болсо ансыз деле түрмөдө. Жээнбековду деле жакында темир тордун артына жиберишет. А азыркы президенттин милдетин аткаруучу криминал түрмөдөн чыга калып эле президент болуп калды. Силер көз алдыңарда эмне болуп жатат, түшүнүп атасыңарбы? Адамдар түрмөдөн чыга калып эле президент болуп жатышат. Бул деген жапайчылык да. Мындай нерсе тарыхта да болгон эмес. Адам деген университетти бүтүрүп, губернатор жана министр болуп алып, андан кийин гана балким арасынан эң татыктуусу жана чынчылы президент болушу ыктымал. Азыр болсо Кыргызстанды криминал башкарып жатат, дейт Жириновский.